Ассалому алейкум, Ош шаарынын тургундары. Ассалому алейкум, кандайсыз, Шакен аға? Саламат, жакшымы? Жакшысызбы? Империя бильярд клубу ишке кирди. Ош шаарынын тургундары, коноктор келип эс алып кетсеңиздер болот. Эй, кызым, кандай? Аксакалдар келди, кирип атат. Машалла. Мамет келди дең да. Мына блогер келди Кыргызстандан. Ассаламу алейкум, кандайсыз, ооба, жакшысызбы? Жакшымы? Ассаламу алейкум. Ажым, ажым, ажым. Ассаламу алейкум. Айсена, кандайсыз, жакшысызбы, амансызбы, ден соолуктарыңыз жакшы? Жакшы. Урматтуу Ош шаарынын коноктору, биздин досубуздун көптөн күткөн ишканасы ачылды. Таптаза, бул жерде сигарет чегилбейт, ичимдик болбойт. Келип эс алып кетсеңиздер болот. Абдан жогорку деңгээлде ачылыптыр. Шефуня жүрөт биякта, заманбап. Кандай шефуня? Биякта шефуня жүрөт. Ушу башкарат баарын, ушу чечет. О, досум жөн эле рабочий да, охранник. Жакшынан эле тартып атпайбы э? Машалла, айылдан аксакалдар келишти. Ассаламу алейкум. Келиң. Менден жакшы болуп. Ооба да. Мен сени каерден көрдүм? Мен Азиздин досумун. Каракулжак болом вообще. Каракулдан? Маркстан. Маркстансыз. Атың? Түгөлбай атым. Түгөлбай, Түгөлбай. Бай кул эмне дейт, каяга эмне айтат? Я, Ассалам. Кандайсыз, жакшысызбы? Ооба. Мен Неме? Ош шаарынын эң күчтүү бильярдчысы мен ушу. Раз на разга любойун келе бергиле. Азе, ону аксакалдар дуба кылат окшойт. Мирланка кандай? Та. Ден соолугуңду берсин. Эбден ойлонсоң, ойлонгон нерсени оңунан берсин. Дайым жасап аткан иштериңе барака бересин. Дайыма эмнени кааласаң, ошону Кудайым сага насип этсин. Амин. Кош келипсиздер. Жакшы келип алдыңыздарбы? Сен ойлогон, тилеген максаттарыңа жетесиң. Мына ушундай билаттын шаригине тууган орун менен көбөйө. Ушу салган эмең насип кылсын. Биринчи туугандарыңа ушу насип кылсын. Аманчылык болсун, аузу той болсун, ачык болсун. Ойнап күлсүн. Мына ойлогон иштериң баары ийгиликтүү болсун. Ага туугандарың ден соолук болсун. Пайгамбар батасын берсин, бай дөлөтүн берсин. Короңор тура мал болсун, чатырыңар тура нан болсун, үйүңөр тура бала болсун. Пайгамбарым жолдоп, Кудайым колдоп. Амин, амин, амин. Ülkelerin азыркы заманда шартына ылайык турмушка ылайыктап союз убагында мамлекеттин алдыга жүргөн бул жумушу табуу болчу. Азыркы мезгилде элдин социалдык абалы оңдогон бул ишкерлик. Ишкерлик менен турмуш оңолот, элдин турмушу оңолот. Ушундай ишкерлик баштаган жигиттерге дайым чын ден соолук болсун. Жакшылыктар дайым боло берсин. Ишкерлик менен тапкан байлыгыңар дайым көбөйө берсин. Каңыздар келсин. Ден соолугуң болсун, тынч бол, ишиң илгери болсун, ушу жасаган иштериң дайым ушу буйруп насип кылсын, тууган уруңа дайым ушу тынч бол. Ак жол той болсун ишиң. Агалардан. Ден соолугуң болсун, үй бүлөң менен тынч бол, жашагаң менен аман бол балам. Тапканың баракалуу болсун. Тилеген максатыңа жет. Oğlum өмүрүң узун болсун биринчи, ден соолук берсин Кудай. Ден соолук берсе, өмүр берсе, тынччылык болсо ушул иштер болот. Дайым ушул иштин аркасы майлуу сүттүү болсун. Аман эсен тууган уруң менен дайым аман эсен бол. Эл алдында башың бийик, жүзүң жарык болуп, Кудай тилегиңи кабыл кылсын. Абдулла ака. Тууган уруң менен, эл журтуң менен ушу кылган ишиң баракасы болсун. Насип кылсын, ден соолугуңар чың болсун, өмүрүңөр узун болсун. Каерде болсо Кудайым колдоп, ишиңерди оңдоп жүрсүн. Омейин десе мына бата, төрүңөрдө жор болосуң Кызыр ата. Кайда болсо жолуңар шыдыр болсун, жолдошуңар кызыр болсун. Кайрымдуу кылып дөөлөт берсин, өмүрлүү кылып перзент берсин. Перзентиңердин жашы улукмандын жашын берсин. Ишиңер аша берсин, душманыңар кача берсин. Кудайым узун узун өмүр жаза берсин. Рахмат. Каңыздар келсин. Андан алыңыздар, андан. Азиз, биякты чакырып атат аксакал. Уюткусу болуш керек. Уюткусу бул кичинеден башталат. Биз мына аксакалдар ушул силердин ушу ишкерлик силердин байлыгыңарга уютку болсун деп. Кичинекей уют калып кетет. Жөн эле коюшса, сиздер бата берсеңиздер, Бул ошо жетет да. Баягы көбөйөт да. Рахмат, болот да. Ака. Булардыкы ширин болот ал. Деп койсун, аксакалдардын немесин, аксакалдар рахмат айтып. Жеңиш кашып. Келишти. Ака, туруп сүйлө. Балалар, аксакалдар ушул алып келип, мына менин мекелер өзүнчө ишкана ачып, ишкерлик менен алектенгенге жол ачып атат. Ошого келип, батаңарды берип, жакшы сөзүңөрдү айтканыңарга сиздерге рахмат. Силер дагы бизге баш көз болуп, ден соолукта болуп, эл журттун ичинде ушу туугандарыбыз менен чогуу болуп, дайыма жакшы сөздөрдө, жакшы көздөрдө жолугушуп жүрө берели. Ушул балдардын иштери ийгиликтүү болсун, а. Ошон үчүн рахмат сиздерге. Ден соолугуңуздар чың болсун, өмүрүңүздөр узун болсун, оорубаңыздар, сыркабаңыздар. Бизге башчы болуп жүрө бериңиздер. Кудалардан экен, ака, сүйлөп койбойсузбу? Азыр жерине ушул ишиңе ийгиликтер болсун, өмүрүң узун болсун, ден соолугуң чың болсун. Кудайдан эмне тилесең, ошо тилегиңерди берсин. Баардыгыңар ынтымак болуп, эсен аман ойноп күлүп жүргүлө. Мен да сүйлөп коеюн. Сүйлөп кой, так сүйлөп кой. Эми Кудай Таала ошо жээнире уруксат берген экен, ушундай жакшы жерден бир неме турган неме таапсыңар. Ушу дайым силерге берекелүү болсун. Ар бир шарф түшкөн сайын ушу жээндердин немеси, ниеттери көбөйө берсин. Ошо ниеттери менен тапкан байлыгыңар менен эл журтуңарды багып, өзүңөрдү багып, жакшы күндөрдү көрүп, бактылуу жашоону жашап өткүлө. Сиз окуган убакта бильярд жок эле да. Карыганда бильярдтын атпай калат турбайбы, айдош берки эле эмес. Булоо мектеби дейт, ошо оң келип жатса. Кечкүнкү дагы коесуң, жакшылап. Кечкүнкү ресторандагы деп болуш керек. О, булоо өзүбүздөн экен, эртебийгидей булчу. Жок дегенде мынтип жүр. Эх, амансыңбы? Тартып көрөйүнчү, кокус кийин силерден кийин өлсөм көрөм, дене жакшы балдар эле мыналар. Жакшы бильярд ойношот эле, азыр бильярд ошо кийин көрсөм айтам да. Ону азыр досум мынаны кичине пауза кылып туруп айтайын. Ооба, кийин. Ооба, айшенелер келди, айшенелер келди. Жакшылар келиңиздер, айшенелер келди. Жөн турчу сен, айшенелерди токтоп. Мыналар тартып коеюн кийин. Ажы. Ажы. Мыналар тартып коеюн баары кийин, булардан кийин. Кийин өлөм да, булар кийин эскерип көрүп турганга. Фото түшпөйт го биз. Жок, кой бербесин да. О, рахмат, рахмат. Булар болсо тайтасын тоноп атат, неберелери. Э, Абдулла. Азиз досум, эң жакын адамым. Азиз? Мына машинанын эме бинасын көрүндү. Кишиге. Жөн эле айтсаң, эң жакын адамым окшойт. Ой, ой. Ой. Мен Маша эмесмин. Сен Маша эмессиң да, сен Фатимасың, жакшыбы? Сен Фатима кызсың да. Ого, бүгүнкү тойго эң дадил кудагый келген окшойт. Бүгүнкү тойго эң дадил кудагый келген окшойт, Айшена. Охо. Тез тез бильярдкананы ачып турсаң. Оомадын берген, бактылуу балдардан болсун, а болсун. Кыз балашка. Баары эсен болойлу, бар болойлу, бала менен аман эсен болсун, элибиз кудай сыйласын. Ушундай күнү такташып болсун, баарыңар эсен болгула, чоң рахмат. Айшененин подружкалары экен, Айшененин подружкалары. Бөлөк турашайын, андай жакшыбы? Ооба, айтам мен дагы. Ооба, ана пакеттин жерге коюп турчу. Ошол немелерди күйөт. Э, немеге чыгарам эле? Ооба. Алёш досум эле деп жаны калбайт, э, мына. Алёш досум эле деп эки ооздун бир сөзү эле. Алёш досум, Алёш досум эле, Алёш досум деп бир экисин айтып койбойт. Биздин катындарыбыз жок. Алёш досум тартайын. Алёш досум, Алёш досум десе, мына келдик биз жерге. Жок, эреги Алёш досум эле, Алёш досум бирин айтып, бирин койбойт да. Палван алыстан ук жанына барсаң бир адам. Майлы досум, ачып аткан бизнесиң майлуу сүттүү бизнес болсун. Жакшы жакшы кирешелерди алып келсин. Ошол кирешелерди таптатасың, жакшы нерселерге тутунча. Бала чакаң менен, ден соолугуң менен эми жакшы нерселер боло берсин деп аркасынан досум. Амин. Мына эң азиздин ишенген палван укасы бул да. Э, мына сүйлөп коесуңарбы? Мен ютубка чыгарам мына. Сүйлөбөйбүз десеңер, тартпай эле коеюн. Ооба, эки сүйлөп кое бербейсиңби? Мынага чыгарам, дос. Полный, э. Досубуздун ишканасы кандай ачылыптыр? Эң мыкты досум. Мээси менен мага жагып атат, айтайынбы? Мына тамеки чеккен жери отдельный экен да. Тазалык. Любой бильярдка кирсең, кийимиң, ички кийимиңен бери баягы тамеки жана Тазалыгы менен, э? Тамеки отдельный жерде чегилет экен. Ошонусун мен биринчи эсепке алдым. Анан мына тазалыгын кара, аураны кара. О, машалла. Э, сүйлөп коесуңарбы, кандай? Ассаламу алейкум. Келгиле, бильярд ойноп кеткиле. Жаңы ачылды бильярд. Ай, сонун экен, жаңы, таштагы бильярды. Арзан, ыңгайлуу. Жакшы, таза. Сүйлөп коесуңбу, ноокаттын байы? Сүйлөп кое бер. Азиздин өнөктөшү. Азиздин эң ишенген жакын адамы мына Шакен аба. Шакен аба, сүйлөп коюңуз кичине ишкана тууралуу. Болду? Болду. Кылычбек. Мына аткан экен. Жок, э? 150 000, 200 000 эле. Миллион болбой атат. Коюш керек эле сүрөткө. А? Сигарет чегип отурушат. Ой. Айшенин подружкалары экен, булар Айшенин подружкалары. Биз сен машинаңдан место барбы же мен машинаны айдайм? Эти бүтүп эле качан? Чакырбайсыңбы олигархтарды? Олигархтарды. Кол кошуңузла. Жеңелериңе кол кошуңуз. Ооба, дуа берип койгула. Ажылар булар, дубаларын алсаң ушуларын жакшы болот экен. Иштеген көйгөй да жакшы. Алмаз кызматта го. Алмаз дагы сооп кайсы жерде шытырап түшөт, ошону билет да. Эсеп учету жанында. Жакында иш барбы азыр? Жок, эсеп учету жанында неменинчи? Алмаздын. Сооп каерде кырат? Эми умрага барбай атабыз. Оо, сооп кылып турайлы. Досум, рахмат. Үлкөн сага да рахмат. Сага да бирөө кетпесин. Өмүрүңөр узун болсун, узунуңар өмүрлүү болсун деп. Сиз жубайды ачып эми. Тескерисине. Ачып туранан жибер. Жаман үйрөнгөн ишиткенден кийин ачып туранан жөнүп. Манил досуң жок го, Манил досуң эмне кылды? Мен эмне кылам? Билем. Сен жедиң, сен ошону жок кылдың ар менен. Аэропортто шеп күтүп атат бир. Манил досуң жедиң эле. Сен эле жедиң ушуну. Ачып жей бер. Эме. Жакта куда тарап, айсын эле. Өзүм эми. Колго суу куюп. Азиз досторубуз, сый тамагын көрөбүз. Кеч убакыт жүрүп отуруп. Кел. Отуруп чай пай ичиң. Кеч убакыт эмне отурбайсың мында? 3-төн отурайын. Машалакаң жанында отур. Аз куюлай. Көлгө кел. Жаман болсо эми досум. Кызматты кыл сен. Алла разы болсун, Алла разы болсун. Айбек досум. Чай коюп берип атат. Алла разы болсун. Азиз. Чыкыр Азиз. Азиз келсин, Азиз келсин. Кыздар да келди. Кел oğlum, ey, бери кара. Омейин эмесе, ашка баракы, башка дөөлөт болсун. Кудай баракасын берсин, жеген ишиңде насип кылсын. Тынччылык, аманчылык болсун, токчулук, молчулук болсун. Кудай дайым баракасын бере берсин. Кара, батаңа бере бер. Азиз, биринчи адам баласына эмне керек? Ден соолук керек. Биринчи Кудайым ушу ден соолукту берсин, күчтүү ден соолук берсин. Өмүрүңө Кудайым барака берсин. Үйүңдө дайыма ушулардын эгедары болуп жүрө бер. Анан ушу Кудайым ушу сенин ушу ишиңе дайыма жалгап жүрсүн. Турмушуңда ушу мол ырыскылуу болуп, бул өмүр шеригиң болсун дайыма. Дайыма ушу Кудайым колдоп, тууган уруу менен аман эсен болуп жүр. Жүзүң жарык, көңүлүң ачык болуп жүрө бер. Мына себет алып келгендер. Кыздар алып берип коюштарбы? Ажемдерге. Ажемдерге. Ана берип атат. Ар бир адам ушу үмүт менен, максат менен жашай турбайбы. Ушу силер ушу максатыңа жете бергиле. Мындан кийин максат жок, дагы мындан кийин улансын. Элге журтка кызмат кылган жакшы жигиттерден болгула. Ар дайым жолуңар ачык болуп, Кудайым колдоп жүрсүн. Иштериңе ийгилик болуп, ойноп жүргүн. Болуп тура балдар, кыздар, укалар баарыңарга мен бата коеюн. Амин. Амин десе мына ата. Төрүңөрдө жорголосун кызыр ата. Кайда болсо жолуңар шыдыр болсун, жолдошуңар кызыр болсун. Кайрымдуу кылып дөөлөт берсин, өмүрлүү кылып перзент берсин. Перзентиңердин жашы Лукмандын жашын берсин. Ишиңер аша берсин, душманыңар кача берсин. Кудайым баардыгыңа узун өмүр жаза берсин. Туугандар, үлкөндөр, карындаштар, өмүр кыска, ой, максат, тилек узун. Кандай жакшылыкта биздин арабызда бакылдап сүйлөп, мээримдүү жүзү менен жүргөн Эки акабыз жокту отур. Бирок Кудай салган ишти канча мындай албайт. Бирок ал Лукман акабыздын жолун, ишин улантып, балдары, бир туугандары турат. Булар гана биздин туугандар. Ошон үчүн бүгүн мына жакшы бата болду. Экимат укамдын арбагын сыйлап, буралап коелук. Себеби анан уруху балдарын, туугандарын дайым колдоп жүрсүн. Бакка бир колдоп буралап коелук. Бакка. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لكم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليكم اثنين فكذبوكما فقصصنا بثالث فقال إليكم المرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا فما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Амин, амин, амин. Я Аллах, ушул окуган Куран сабагын ушу Бекмаматка багыштадык. Дайым эле ушунун жаткан жери жайлуу, топурагын торко, кабырын нурлуу кылып, акыретин абат кылып, билип билбей жасаган күнөөлөрүн кечирип, дайым эле ушу бейиши кыла көр. Булардын артында калган балдарга дагы узун узун өмүр бер, үйлөрүнө тынччылык бер, барака бер. Дайыма Кудайымдын жакшылыгын бир ата кылса экен ушу. Амин. Камчы ака бериңиз. Амин. Ден соолугуң чың болсун, өмүрүң узун болсун, келечегиң кең болсун, канатың жайык болсун, учугуң узун болсун, уулдун урматын, кыздын кызматын көрө бер. Ушул туугандарыңа баш көз болуп, оорубай сыркабай, ден соолугуң чың болуп, Кудайым оң көзүн салып жүрсүн, Кудайым колдоп, ишиң оңдоп жүрсүн. Аллаху акбар. Хуш келипсиздер. Урматтуу туугандар, чың ден соолукта болгула, бала чакаңар менен, эл журтуңуздар менен, тууган уруктар менен дайыма ушундай мол баракалуу дасторкондун үстүндө жолуктурууңа Алла Таалам насип этсин. Оорубагыла, сыркабагыла, жолуңар шытыр болсун, колдогонуңар кызыр болсун, эсен аман жетип алыңар. Рахмат.